Кыз көлдүн күлүк аты казанга түз эле саят дейт. Универсал улагы бар. Беш беши да, аламаны да жакшы дейт. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге мына ушул Жалал Абадтын аттарынан тартып маалыматын берели. Универсал экен, аламан улакка дагы жакшы дейт, улак алганда катуу чыгат дейт. Анан айыл өкмөттөр аралык беш бешке чуркап жүргөн ат. Өтө ыкчам күлүк, казанга түз барат деген маалыматтарын кошумчалап өтүп атабыз. Аттын жашы 7 асы экен. Айгыры бар, 2-3 жыл айгырда жүргөн дейт. Бою 1.50 чыгат экен, туугандар. Ден соолугу, буту колу баары жакшы. Кимге жаккан болсо, ат Кыз көлдө турат. Минип көрүп, салып көрүп, чаап көрүп ала берсе болот. Өзүнө жараша улактарга, аламан улакка дагы өтө жакшы дейт. Баасы 220 000 сом. Кеми бар экен, туугандар. Кимге жакса, чалыңыздар. Айгыр саламын же бир жаш балага алып беремин дегендер болсо, мына ушул номерларга кайрыла бересиздер. Аттын дареги Жалал Абад областы, Сузак району, Кыз Көл деген айылда турат. Ошол жака жакшы эле таанылып калган ат деген маалыматтарын дагы кошумчалап атат. Анда эмесе көрүңүздөр, урматтуу туугандар. Ушундай бир ыкчам, жеңил, курч ат издегендер байланышыңыздар, чалыңыздар. Турсаң да. Кароого жоош, ака. Жаш бала деле карай берет, жеңине да карай. Такага турат. Кармасаңыз, ака.